بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle rabbukum ud'ûni estecib lekum. Allah Teala'ga чексиз шексиз шүгүрлөр болсун, мактоо санаа болсун. Ушинтип Алла Таала бизди жедирип, ичирип, татынакай ыймандуу, шарият жолунда жашай туруп атат. Бул да ата энелерибиздин дуасы. Бар ата энелер Кудайым ден соолук берсин, өткөндөрү көз тирүүмүздө ушинтип жакшы дубаларды кылгансыз менен бизге ошонун дуасы менен ушинтип жадырап жайнап жүрөбүз. Жайлары жанат болсун. Амин. Алла Таала Куран Каримде: «О менин пендем, дуба кылгыла, алакан жайып, пешенеңерди саждага коюп, субхана роббил ала деп дуба кылгыла, дубаңарды кабыл кылам» деген. Окуган намазыңыздардын, дубаңыздардын шарапаты менен Кудай Таала дайыма жакшылыктарды бере берсин. Окуган хатм Куран, сүрө, аяттардан жана дасторкондогу ихсандардан пайда болгон соопторду пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам рухуна, анын үй бүлөсү, сахабаларына, табатандерге, жалпы пайгамбарларга жана өзгөчө өткөн ата энеңиздердин, ата бабаларыңыздардын, Амин. чоң энеңиздердин, тайтатеңердин, ушу көчөдө өтүп кеткен мусулмандардын, өтүп кеткен устаздардын, динге кызмат кылгандардын руктарын болсо, жайлары жаннатул фирдавс болсун, жаткан жери нурга болсун. Бүгүн менен бизге шаан шүкүрт болуп, майрам болуп, шазамыз курсан болуп, сүйүнүп отурабыз. Мына бүгүн ата энеңиздердин да рухун эстеп, балким ушул жерде карап тургандыр, Куран белек кылып, алардан курсагын тогуз дегендей, гүл берип, рухуна Куран окуп атабыз. Алла Таала кабыл кылсын. Амин. Кандай жакшы, бактылуу эки жаш бактылуу болсо келечекте, Кудай буюрса, иншалла, бул тойлор дагы боло берсин. Ушу тойлорго шериктеш болгон кошуна, коло коңшу, сиздерге рахмат, кем болбоңуздар. Амин. Баарыңыздардын балдарыңыздар, кыздарыңыздардан, небере чөбүрөлөрдөн раматыл чубажын эстеп, пайгамбарларды эстедик, баары динге кызмат кылганды эстедик. Ошондой залкар беш убакыт намаз менен, беш фарзы жашаган, зекет берип, ажы берген, ажы барган жана илим билими менен, сөзү менен, малы пулу менен, садака жарыя менен кызмат кылган татынакай уул кыздарыңыздар, небере чеберелер болсун. Эки жаштан, Кудай буюрса, иншалла, эртең үйлөнүп, мына зуррияттар келет. Кудай кааласа, ошо зуррияттар ham ошо динге, элге, коомчулукка кызмат кылган татынакай, жоомарт инсан болсун. Амин. Ата энеси, сиздерге рахмат. Мына Кудай кааласа, иншалла, силердин дубаңыздар менен дагы көп көп жакшылыктар боло берсин. Амин. Үйүңүздөр дайым курсаныч болсун, сүйүнүчтөр болсун, жакшы жаңылыктар болсун, Кудай буюрса, иншалла. Кандай болсун, Алла Таала кең адал ырыск берсин. Амин. Канчалык адамдар татынакай адал ырыскы таап жүрүп, тойлоруну болбогон бир ыпласын кылып, ошо дубаларын сурап калат. Кудай буюрса, тойлор берекелүү болуп, маңыздуу болуп, мазмундуу болуп, үлгүлүү болуп, таасир бере турган жакшы той болсун, Кудай буюрса. Амин. Сооптуу болсун. Тойго, той берүүчүлөргө дагы, тойго барып катышуучулар ошо сооп алып, дуба алып, жакшы ниеттер менен кайтсын, Кудай буюрса, иншалла. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا وللجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب دعوات ورافع درجات ومنزل البركات ودافع البلية وقاضي الحاجات. الحمد لله الذي أطعمنا وسقنا وجعلنا من المسلمين. Бизди жедирген, ичирген жана мусулман кылып жаткан Аллахка чексиз шүгүр болсун. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Устаз, сизге рахмат, рахмат, ушу Бишкектен тай келдиңиз, келген кадамыңызга Кудай хасанат, баракет кылсын. Амин. Коңшулар, сизге рахмат. Кандай болсун, кыяматта дос менен кошунан суралат. Дос менен кошуна бири бириге жакшы баа берип, жакшы ыймандуу жолдо жүрсө, бейиште баарыбызга. Көрүшкө насип кылсын. Амин. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Эки жаш бактылуу болсун. Аллаху. Рахмат.